Капуста деген шаарда акча дейт, акча. Биротоло баклажан да болбойсуңбу? И анан кийин окууга келдим. Ооба, артисттин окуусуна келгем да, анан кийин бияктан тайжан. Аны артисттин окуусу дебейт. Эмне дейт? Консерв. Айтайынбы? Эмне дейт? Консерватория дейт же училище дейт. Эмне дейт? Музыкальный училище дейт. Концерт дейт. Консерватория. Концерт дейт, айттым го. Аттарын айтпай койду, Суусархан деген айтып калды. Эми эл чоңолорго боло берет да, айта бер анан. Эмне, менин таанышым бар, сен азыр мага ырдап берсең, мен сени ошо таанышыма алып барып, сени жумушка киргизип коеюн. Чын элеби? Окууга киргизип коем, ооба. Чын элеби? Антпай мынтпайсыңбы? Ана, ырдап койчу. Ырым деген төгүлүп чачылып жыйналбай калат эме, ырдап берейинби? Ырда. Ай чыкты, ой! Эмне болду? Уялып атырмын. Уялбай айта бер. Уялып атырмын. Уялба, айт. Жазгандарың барбы, өзүң китеп чыгарган? Ооба, өзүм Жазган. өзүм ыр чыгарам да, окуп берейинби, айтып?